Урматтуу дыйкандар, жайлоого чыккан агалар, мал издеген бир туугандар, Кытайдан мына ушундай оригинал дүрбүлөр келди. Мындай коробкада, пакетте упакованный, анан мындай ичинде чехолу менен дүрбү. Мыналар сыртынан жабып кое турган, чаң түшсө да эч нерсе болбой турган. Бул жагы мындай жабыла турган дүрбү келди. Мындай кармаган жерлери дагы өтө сонун, материалын дагы мындай кармаганда эле өтө жакшы билинет. Материал дагы өтө сонун, кармалыштары, мына размерлери, мындай эмелерин дагы көрсөңүздөр болот. Дүрбү буюрса жакшы көрүп, дүрбү издегендер экрандагы номерлерге байланыша бересиздер, сүйлөшөбүз, туугандар. Дүрбүнүн баасы, туугандар, бул дүрбүнүн баасы 5000 сом, сүйлөшөбүз. Кытайдын оригиналы, туугандар. Кытайдан дагы жакшы заказ кылып алдыргандар болсо, ушундай оригиналын алсаңыздар болот. Оригиналы буюрса, бизге экрандагы номерлерге байланыша бересиздер. Азыркы учурда бир төртөө гана бар, срочно сатылат, төртөө, жетишип калыңыздар. 40тан болду, а үчөө 40тан болду дейт, эркек топоктор. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байкү каналынын катталуучулары! Бүгүн 28-май 2023-жыл. Биз букаларды, эркек торпокторду тартабыз. Канча болду? 53 миңге эркек торпок, 53 болду дейт. Караңыздар, азыр акырын. Мына торпок канча экен, ака, эркек торпок? 24. 24, кеми бар дейт, сурайсыңар дейт акырын. Канча эркек экен, канча? 25, 25, эркек торпок. 25ке бербей атат мага. А 25ке бербей атат дейт, 25 кеми бар дейт. Бирок торпок канча болду, ака? 25 миң. 25 миң, кеми бар, эркек торпок, Бишкек дейт. Бар үстөк торпоктордон ургачылар экен буларчы. Акырын эркектер көтөрөлү. Биз ошол жактан азыр саат болгону 9:30 боло элек, дегендер азыраак торпоктор. Канчадан болот? Сомго бериңизчи, 56. Экөөнүбү? 62 деп атам. 62 деп атасыз экөөнү. 28 миң сомдон бер дедим. 28ден бер деп атам дейт, бербейт, болбойт дейт. Канчадан болуп атат торпоктор, канчадан? 35тен эркектер, а эркектер 35тен, кеми бар дейт. Канча болду, канча болду? 43 миң болду, эркек торпок 43кө алынды дейт. Канча болду, ака? 39га алынды, эркек торпок 39га алынды дейт. Канча болду? 53, 53 болду дейт, эркек торпок 53кө алынды. Акырын көрө берели. Алындыбы же сатабыз? 43 миң, 43 миң сомго алыптыр эркек торпок. Бүт эле алынган, реалдуу алар болуп кетти, туугандар. Лайктан басып турабыз. Кайсы ортодогубу? 42, 42 дедиңизби? Мына мынасы 42 миң болду дейт. Мына эти жазыр экен, семиз, 42ге алынды дейт. Канча болду, ака, бука канча? Эси жок, кармап турам. Кармап турам дейм, эси жок дейт. Бука канча экен, ака, канча деп атасыз? 60 миң сом, 60 миң сом, кеми бар дейт. Кашка бука канча экен, ака, канча болуп атат, канча дедиңиз? 51,5, 51,5га алдым дейт мынаны. Кашка канча болуп атат, ака, канча дедиңиз? 5. 65. Кеми бар. Кеми бар, 1 жаштан өттү. 1,5 жашар болуп калды жаш, 65, кеми бар. Ичкериге кирели, букаларга, чоң букаларга. Ошо жогору жактан чоң букаларды тартып келебиз бери жака карап. Туугандар, өзгөнгө өтө чоң бука түшүптүр, бул дагы чоң экен. 300 миң сом, кеми бар деп атат экен мына буканычы. Жаныбар, караңыздар, жоон да. 250 миң сом сурап атат экен, берилбей атат дейт. Жерге жакын экен, караңыздар, булар да кыса. Өтө тууралуу. Тууралуу. Өтө тууралуу. Багып тура жаныбар, а. Дагы да 6 ай, 7 ай турганбы? 6 ай, 7 ай турса керек, уже күдө кара. Шкаф го. Совсем сан бар. Багып коюптур, а? Сан дадыл экен. Эт дадыл болот буюрса. Чоң пакет. Мына букалар силерденби? Канчадан сатылабы? Канчадан? 250дөн. Булар дагы уже калышпайт. Чоң букалар. 250дөн кеми бар дейт буларчы. Тегиз бир. Бардыгы бирби? Төрт, беш, алты, жети. Жети баш, почти сегиз баш. Ушундай чоң букалар түшүптүр. Мына азыр, э? Тегиз эле 250дөнбү? Кимден экен? Тегизби, а, 250дөн? Ушундайбы? Тегиз 250дөнбү? Тегиз 250дөн болуп калат дейт. Кеми бар деп атат экен да. Азыр акырын дагы чыгып кетебиз. Мыналарды көрөлү. Канча болот экен бука? 150 000 сом. Жашычы? 1 жашар. Чоң экен, а? 1 жашар бука 150 000 сом. Өтө чоң бука экен. Акырындан көрө берели эми кандай болуп атат бүгүн чекеден. Канча экен бука? Ассалому алейкум. Досум. Жол айлан. Айнан мындай бир ооба. Бука бар. Реклама кылайлыбы же базарга алып келелиби? Боло берет. Базарга алып түшсөм билинет да баасы. Канча дейт? Кетип атабыз запись. Канча дейт муну? Муну 2 жашарда 140 дейт. 2 жашарда 140 миллион. Канча эт берет примерно? Билесиңби? Чама. Примерно. Базарда жүрсүң? 230 ушундан чыкса керек. Этке чыгып калат. Этке, э. Орто эсеп да? Орто эсеп сал арыгыраак да. Арыгыраак. Иште жакшыбы? Олтан секин сүйлөшөбүз. Ооба, сүйлөшөбүз, а. Канча бердиңиз, ака? Шериги менен 130 000 сом. Шериги бар. 130 000 сом берип атам дейт. Экөөнө жок. Экөөнө 130 000 бердим экен. Шериги бар дейт. Канчадан болот булар? А? Азыр тартып кетти. Олар башка да, биз башка да. Канчадан? 105. 105 бекинси. 85. 85 000 сом. Жаштарычы, ака? 1,5, бул 2. Наркы 1,5, бунусу 2 жашар болуп калды. Көрө берели. Мына жерде сатылган окшойт. Канча болду бул ака? Канча болду? Канча саттыңыз? 82ге. Эки. 82 000 сомго сатылып кетти дейт. 82. Итатын, жетеле берин. 82ге кетти. Кичинекей, бирок дым экен. Буга канча болду, ака? 100 кеми бар. 100 кеми бар. Жашычы? Жашы 2 тиш. 2 тиш болду. 2 тиш, 100 кеми бар. Мына көрсөтүп коебуз келет. Мен көрөйүн. Мына ушул алты буканы, бир, эки, үч, төрт, беш, алты буканы багып атат экен. Бул жерде атат. Э, тилди алып койсоң сен. Болду. Канчадан бердиңиз, аба? 8,5дан. Болду, кет. Болду. 8,5дан. 108,5дан берип атат. Ар бирине 108,5дан бердим дейт. Болду, эми албай качында ким салат? Я туруп турчу эсине, туруп турсаң. Туруп турчу, болду. 108,5дан сегиз алып. Бай берди да баа. Берилбей атат, созулуп атат. Мыналарга. Мыналарга ошо 108 000 тыйыны менен берген экен, 108 500 ушундай болуп калат дейт. Берилбептир. Баа болуптур. Сатпай койду. Мына кошпой бир, эки, үч, төрт, беш. Дөндө окшойт. Эки чыкпа. Төрт, беш, алты. Ай. Сен сурайсың. Азмага. Мени кара. Жок, мени кылсаңыз. 85тен деп. Өзүндөр жакты. 85тен дейт. Кайсы? Буларбы? Жаз. А. 45 000 сомдон нак акчага сразу берем. Сразу. Кой, ака, азыр. 45. Сен де санап койсоң азыр акам. Жок, сен Карап кой эле, 45 миңга бердимчи. 85тен дейт. Тегиз. Тааныштарына көрсөтүп атат. Канча атат? Байтуба. Канча атат? Канча атат экен? Канча дедиңиз сиз? Өзү эле букан өзүнчө. 75. 75 дедиңиз сиз. Канча бердиңиз? Азыраак. Азыраак сурап атабы? Азыраак сурап атат дейт. Көңүлдө чыкпай атат дейт. Бука канча болуп атат экен? Канча болуп атат бука? 70. Канча сурашты? 70 сурады. А, 70 сурады. Айтылышы канча? Айтылышы. Айтышы 80. 80. Ошентип айтсаңыз. 70 сурады, бербедим дейт мына буканы. Жаш чычак, а? 1,5. 1,5 болуп калды, а? 1,5 болуп калды. Мына чоң бука канча экен, ака? 100 000 кеми бар. Жашычы? Мындан эки киши болду дейт. 100 кеми бар дейт мындан. Акыры көрөлү. Канчадан болот экен булар? 80 миңден. Жаштарычы? 1,5. 1,5 жашар букалар. 80 миңден кеми бар дейт мыналар. 1,5 жашар букалар. Мына таргыл бука канча экен? 75. 75 кеми бар. Наркы? Бул деле 75. Бул деле 75. Бул деле 75 кеми бар дейт. Ушундай, туугандар. Бүгүн биз Өзгөн мал базарынан букаларды, эркек торпокторду көрсөтүүгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.